Буга чейин айтып келген сунуштарыңыздардын көбүнө биз макулбуз, биз дагы ошондой ойдо болчубуз. Мына эми ошолорду иштеп, тактап ала турган убакыт келди деп ойлойм. Бирок бир могул нерсеге токтоло кетейин дегем да. Биз ыйгарым укуктуу орган катары могул бүгүнкү күндүн талабы болуп аткан каттоолорду сөзсүз киргизишибиз керек деп ойлойм, чтоб разнобой же мындай түшүнүксүз мамлекеттик деңгээлде кароо болбой калып жатат да. Биздин сунушубуз ал эми аккредитациядан өтүү боюнча да биз силердин оюңуздарга биз түздөн түз кошулабыз. Биз дагы ошону алып таштоосун мурда сүйлөшүп келгенбиз, бул ашыкча болуп кетиши мүмкүн деп. Калгандардын баарын сиздер менен биргеликте ушул 2 айдын ичинде иштеп чыксак, бирдей баардыгыбызга туура келе турган, элибиз үчүн иштей турган, сиздер үчүн туура иштей турган бир мыйзамды иштеп чыгып, өткөрүп алсак, талаш тартыш болбой, жакшы деңгээлде өтөт деген ойдомун.